Жок. Жок. Кактус Медиада ким иштейт? Мен иштейм. А, сен иштейсиңби? Жанагы тараткан эме маалыматты башка Комментарий бере ортпой кишинин албайм. баарын. Мен комментарий бере албайм. Эмнеге? Не уполномочена. Аты жөнүңүз ким? Жок. Туланова. Я не Анан мунун баарын ушинтип дөрбөтүп өрбөтүп Бербек. карап Мен бере тура албайм бересиң. Чыгып эле комментарий. жанагы жооп берип койду. Тарс, тарс, тарс. Мына момундай Мен момундай бере албайм болгон. комментарий. Бул маалыматтын негизинде мына момундай деп эле. Бере албайм деп давать атат. комментарий. Зордуктабагыла, бере албайм деп атат. Можно поспокойнее? Жок, спокойно эле болот. Просто баягы элдин баягы нааразычылыгын дагы жаратып бербей деп атам. Биздин сайтта бүт жазылып турат, байке. Кирсеңиз, жазылып турат. Азыр жумуш убактысы эмес да сиздерде, э? Же азыр жумуш убактысыбы? Негизи жумуш убактысы болчу, анан ушуга байланыштуу. А жана ошону тараткан бир эле киши таратат да, ошол каякта? Ошонун телефону барбы? Маалыматты жанагы тараткан кишинин. Журналист жооп бербейт, редактор жооп берет негизи. А, редактор. А редакторуңар барбы биякта? Жок. Телефонучу? Жок. Жабылып. Телефону дагы жокпу? Жок. Телефон болот да, кантип жок? Телефон жок адам жүрөбү азыр? Телефон алар. Жок, телефону жок да адам болобу? Эми монча кишини, монча журналистти суукта ушундай кылып койгон жакшыбы? Мен силерге, мисалы, жамандаган жокмун, силерди шыбаган жокмун. Сиз как Позицияңар мейли туура экен, жок. Позицияңар туура экен, ошол туура позицияңарды эле Два шага назад, биздин пожалуйста. позициябыз мына момундай позиция, могу позициябыз туура, маалымат туура таратканбыз деп эле койгула, болду, ичи. Каяка барасыңар, билген жагыңарга барып алгыла деп койгула. Биздин.